Кыргызстанда медициналык окуу жайлардын көпчүлүк бүтүрүүчүлөрү экзаменден өтө албай калышат. Мындай тыянакты болочок доктурлардын билим деңгээлин текшерген президентке караштуу антикоррупциялык ишкерлик кеңештин атайын комиссиясы чыгарды. Комиссия мед окуу жайлардын шарттары менен да таанышып чыккан. Алсак, республикада медициналык адистерди даярдаган 19 жогорку жана кесиптик окуу жайы бар. Алардын 4-ө Борбор калада жайгашкан. Мындагы студенттердин 70%га жакыны чет өлкөлөрдөн келгендер. Басымдуусу Индия менен Пакистандын жарандары. Проблема бул клиническая база болуп атат. Эмне дегенде медицинский факультетте билесиңер, булар келечекте боло турган врачтар. Алар обязательно практика өтүш керек да. Ошо клинический база жоктугунан аябай чоң маселелер келип чыгып атат бүгүнкү күндөчү. Мындай көрүнүш медициналык окуу жайларда эле эмес, башка дагы билим берүүчү мекемелерде бар экенин кеңештин мүчөлөрү белгилешүүдө. Атайын түзүлгөн комиссиялык топ жакынкы аралыкта Чүй облусу менен Бишкек шаарында жайгашкан жогорку окуу жайлардын баарын текшерүүгө алышат. Андан соң өлкөнүн түштүк аймагын кыдырышат. Жыйынтыгында талапка жооп бербеген окуу жайлардын тизмеси коомчулукка жарыяланат жана ошол билим берүү мекемени жабуу боюнча сунуштар иштелип чыгат. Биякта проблема именно коррупция менен байланган эмес. Биякта ушул качество образования көбүрөөк да. Анан ошо көп университеттер жөн эле акча тапканга өтүп кетишкен да. Бүгүнкү күндө алардын эң негизги максаты көбүрөөк студенттерди алып, көбүрөөк акча алганга да. Коррупциялык көрүнүштөр мамлекеттик чек ара кызматынын өткөрмө пункттарында дагы көп катталат. Аларды текшерүүгө алуу боюнча Коопсуздук кеңешинин катчысынын буйругу чыгып, атайын комиссиялык топ түзүлгөн. Курамына президентке караштуу коррупцияга каршы ишкерлер кеңешинин мүчөлөрү да кирген. Кеңештин эксперти Айдарбек Мамбет Кадыров Баткен менен Жалал Абаддагы көзөмөл өткөрмө бекеттеринде болгонун айтып, санариптештирүүнүн жетишсиздигинен жана айлык маянаалардын аздыгынан коррупциялык көрүнүштөр болуп жатканына токтолду. Ошондой эле ал чек ара кызматынын коррупция менен күрөшүү боюнча жаңы методологиясы жок экенин эске салды. Жанакы чек арадагы иштеген кызматкерлердин жанакы өзү курам деп коет беспи, личный состав деп. Ошолордун социалдык экономикалык жагдайынын төмөн болушу да бул деген эмнени билдирет? Биздин билишибизче ошол убактагы 60%дан көп кызматкерлердин насыялар бар экен банктарда, кандайдыр финансылык бир мекемелерде. Анан бул деген эми түздөн түз бир көрүп жатат. Ошол бул муктаждык насыяларды бир балким чечиш үчүн ушундай бир кадамга барып атышабы, эме айласыздыктан дегендей дагы суроолор келип чыгып атат да. Ошондой эле коррупцияга каршы ишкерлер кеңеши өлкө аймагындагы автомектептерге дагы анализ жүргүзгөн. Анда айрым болочок айдоочулар менен автомектептердин сапаты күмөндүү экени аныкталган. Белгилей кетсек, буга чейин автомектептерге лицензия Билим берүү жана Илим министрлиги тарабынан берилип келген. Жаңы кодекске ылайык мындан ары уруксат кагазды берүү ИИМге жүктөлдү. Жол кызматкер тоскондо тиякта центральный штабта аны көрүп, ошо чын эле акча сурап атабы, же болбосо тиги киши акча берип атабы деген нерселерди биздин контролдоо кылышыбыз керек да. Андан тышкары дагы жанакы ошол эле автоунааларды регистрация боюнча бул дагы нерсени деген биз деген көзөмөлгө алып, муну деген толугу менен аутсорсингке беришибиз керек. Жалпысынан президентке караштуу антикоррупциялык ишкерлик кеңешке 100-дөн ашуун арыз келип түшкөнү белгилүү болду. Алардын ар бирине тыкыр талдоо жүргүзүлүп, тиешелүү жооптор берилген. Деги эле коррупция тууралуу айта турган болсок, мындай фактыларды ачыкка чыгаруу жакшы көрүнүш. Бирок анын келип чыгуу себептерин аныктоо мындан да маанилүү экенин эксперттер айтып келишет. Коррупцияга каршы ишкерлик кеңеш дал ушул максатты көздөп, азыркы маалда коррупцияны жоюунун стратегиясын даярдап жатат. Айдар Темиралиев, Турар Анарбеков, Пирамида.